Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, туугандар! Бүгүн биз Бек акеге келип калдык. Бек мырзада, жакшы туугандар, Шоколад деген ушу күрөң тайы бар экен, жаныбар. Азыр бул тай боюнча бир маалымат алайлы, андан кийин тайды жакшылап көрсөтүп берели. Туугандар, Бекке, ушу күрөң тайыңыз боюнча айтыңчы. Ушу тайды бир тааныш акелерден алып келдим. Өзү сатпай, могу көрүнүп туруп, өзү фигуралары өтө келишкен да. Ат кылам деп көптөн бери сатпай атты эле да. Анан түйү Чүйдөн келген. Тайдын айыбы жок, жеп ичиши, ден соолугу, баардыгы жакшы. Ушу алам дегендерге сатууга чыгардык, 1 жаштан ашты, бою 1,47 күрөңгечи. Бою 1,47, э? Анча мынчадан тайды көрүп деле билет болуш керек сененчи. Бул тайдын көкүрөгү өзүнчө бир жакшы экен, э? Ошо фигураларын көрүп, ушу кызыгып алам деп жүрөт экен да. Көкүрөктү карагыла, туугандар, машалла. Бир алаканыңызды коюп, мындай жанагы койбойсузбу? Мынакей, көкүрөктөрүн көрсөтсөң болот, мына түйүнө чейин. Анча мынча тайра жок болуш керек. Мынакей. Мынакей, көкүрөгү өтө сонун экен, туугандар. Колду карагыла, сөз жок, өтө палбан экен да, жаныбар. Буттары кандай, буту, ден соолуктары? Ошо буттарын жакшылап тартып койгон, өткөнкү жүктөгөн тай уруп алган экен, ошо эми айыгып калды да, бир 10 күн болду. Бутунда айыбы жокпу деп биринчи неме кылып, бутун уруп алган экен камазгачы. Жакындан бир конкретно көрсөтүп кой. Көрсөтө бер түйлөрүнчү, таптаза. Туяктары, тишин да бир ачып коеюн. Мынакей. Вот. Мына, туугандар, тайды дагы бир бастырып, жетелеп көрсөтүп коелу. Жаныбар. Тайдын арка жактары. Бир бастырыңчы, басканда көрүп коелу. Бияка кайтарыңчы. Бастыра бериң. Жаныбар. Токтоңузчу, мындай бир алдынан көрсөтүп коеюн дагы. Качыңчы, мени тоспо. Көкүрөктөрү өтө сонун экен тайдын өзгөчө. Кыскасы, жеп ичиши, ден соолуктары жакшы тайдын. Карман, карман. Бунун каймана аты Шоколад деп аттыңыз, э? Шоколад, шоколад. Бул баазы кандай эми бул күрөң тайыңыздын? Шоколадтын. 2100гө койдум. 2100. Кемин жол кирден өтүп барып сатылган тайлар. 2100гө коюлду, э? 2100гө коюлду, өзү жакшы акчага келди. Ошо өзүнө жараша эле баа койдум. Жол кирден өтүп келебиз. Төрт буту ден соолугуна жооп дейт. Баардыгы жакшы. Бастырып коюң да бир. Кайтарың бияка. Мына, туугандар, тай ушул болду. Кимге жаккан болсо, номерлер жазып калтырабыз. Болушунча көрсөткөнгө аракет кылдык. Тайдын болгону ушу экен, туугандар.